Бүгүн мына доктурда өспүрүм бар экен. Бышты 3 жаш дейт. Азыр байкап турсаңыздар, мен маалыматын толуктап алып берейин. Кимге жакса, кабарлашасыздар. Бул мына Благовещенка, Гайдар мектептин ылдый жагында. Жашы, баасы, теги боюнча биз маалыматты баштайлы. Доктур келиним, ассалому алейкум, дагы бир жолу маалыматын берели, бул өспүрүм деп калдың. Маалыматы өзүбүздө тааныш экелерден алганбыз, ака. Жашы 3 жаш. Бышты 3 жаш. Бою канча чыгат иним? Боюн өлчөп көрбөдүк, бирок эс айтышым боюнча 1,60 чыгат деди. Өзүбүз негизи өлчөп көрбөдүк. Породасы кандай? Породасы өзүбүздүн кара байыр. Таза кыргыз жылкысыбы? Ооба. Жакшы экен да, анда чоң экен. Каердин аты экен түбү? Түгү ушу Ош жактан да. Жакшы. Ден соолугу баары мыктыбы? Кудай кааласа, жайында экен. Жакшы эле минге болуп үйрөнгөнбү? Ооба, жакшы эле. Мына туруп калган, кече минилди да, муну кече миндик өзүбүзчү. 4-5 ай туруп калган экен. Жок, минген адам жок. Анан кече миндик. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Кудай кааласа, жайында экен. Жеп ичкени жакшыбы? Жок. Баасы канча, иним? Баасы жакын эле кылып чыгарайлы деп атабыз, ака. 300 деп элечи. Жакшы. Кичине кем бар. Ат стоящий эле ат экен, бирок. Кече миндик да өзүбүз. Жакшы экен. Түз айдай берчи ошол жака, ат жактарына көрсөтөлү. Болду, кайта бер. Эгер кыргыз болсо, чоң экен бою. Ооба. Болду, кое тур. Мынау көзү, жагы, кулак башы. Оозун ачтырабы экен? Оозу жоош экен. Муну палванына бериш керек да, үйрөтүш керек бирок. Азы кичине уштанып калыптыр. Тиштери. Көрөм дегендерге. Омуроосу бирок чоң экен. Бой, туяктары. Кече такалатып койдум. Такалаттыңбы? Такага жакшы экен? Жоош экен. Жакшы экен. Мына жака түз, мына дубал жака айдачы, арт жагында тартып кал. Мынау соор экен. Болду, кайта бер. Бурулгандары жакшыбы? Кааласа, бар деп жайында. Оңго солго буруп көрсөтүп койсун, э. Мен өзүм мал кылайын деп аттагым көп кетти. Бас немесин канча дедиң, иним, баасыны? 300 кичине кем бар. 300 кеми бар. Мындай. Базар баасы эле бул. Номурду айталы. +996 59 менен 559 00 00 65 65 43. 43 номуруна чаласыздар. Кимге жаккан болсо. Мынакей, бул өспүрүм чыгып атат бүгүн.